топтун мүчөсү деген жаран кармалды. Кыргыз-казак чекарасынан өтүү жөнөкөйлөйт. Июндан тарта Кыргызстандын айдоочулук күбөлүгү Орусияда жарактуу болбой калат. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Эл аралык террордук топтун мүчөсү деген жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Мекеменин маалыматына караганда 8 апрелде Сириядагы согушка жөнөтүү үчүн жарандарды азгыруу каналдарын аныктоо боюнча контртеррордук иш-чаралар алкагында Жалабат облусунда туулган 23 жаштагы жаран колго түшүрүлгөн. Атайын кызматтын белгилешинче ал жаран былтыр чет жакта жүргөндө эл аралык террордук топ аны Сирияда согушкерлерди даярдоо лагерине жөнөтүү үчүн азгырып алган. Кармалган адамга карата тергөө жүрүп жатат. Орусиянын федералдык коопсуздук кызматынын Хабаровск башкармалыгына кол салуудан жабыркаган кыргызстандык жаран Талат Жумаевдин абалы турукту. Эртең ал жалпы бөлмөгө которулат. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин өкүлү Айымкан Кулкеева билдирди. Кулкееванын айтымында ооруканада жаткан кыргызстандык жарандын жанында атасы жана эжеси болууда. Бүгүн Жумаев менен Кыргызстандын Хабаровсктогу ардактуу консулу Кадырбек Мырзабаев барып жолукту. 21 апрелде Орусиянын федералдык коопсуздук кызматынын Хабаровск башкармалыгына кол салып болуп 2 адам өлтүрүлгөн. 37 жаштагы Талант Жумаев жараталып оор абалда реанимацияга жаткарылган. Кыргыз-казак чекарасынан өтүү жөнөкөйлөйт. Ал жатта кыргыз жана казак парламенттеринин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттеринин мүчөлөрү Казакстандын Кордай айылында жолугушуп, эки өлкө ортосундагы маселелер жаатында пикир алышууда. Жогорку кеңештин маалымат кызматынан кабарлашкандай, депутаттар эки өлкө ортосунда каттаган жарандарды өткөрүү жол жоболорун жөнөкөйлөтүү, жүргүнчүлөрдү тейлөө шарттарын жакшыртуу керек деген пикирге келишти. Эске салсак, Кыргызстан менен Казакстан ортосунда 12-нче көзөмөл өткөрүү пункту бар. Алардын 4-ү 2010-жылдагы окуяларга байланыштуу убактылуу жабылып, кийин кайра ачылган. Мамлекеттик камсыздандыруу уюму табигый кырсыктардан жабыркагандарга мүлкүн калыбына келтирүүдө республикалык бюджетке түшкөн оорчулукту азайтуу милдетин толук аткарбай жатат. Бул тууралуу премьер-министр Сооронбай Жээнбеков бүгүн өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу, кесепеттерин жоюу жана мүлктү камсыздандырууну өнүктүрүү боюнча жыйында сынга алып, ушундай баасын берди. Аймактарда тургундар иш жүзүндө мамлекеттик камсыздандыруу шарттары жөнүндө эч нерсе билбей турганын, маалыматтык компания алсыз болуп жатканын белгилеген өкмөт башчы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен бирге иш алып баруу да начар экендигин кошумчалады. Мамлекеттик камсыздандыруу уюму 1,5 жыл аралыгында турак жайды милдеттүү камсыздандыруу боюнча 4638 келишим түзгөн. Июндан тарта Кыргызстандын айдоочулук күбөлүгү Орусияда жарактуу болбой калат. Мындай чектөө жеңил автоунааларга эмес, жүк машинелерге да тиешелүү. Мамлекеттик каттоо кызматы коомдук транспорттор менен оор унаа айдагандар Орусиянын айдоочулук күбөлүгүн алууну эскертет. Бирок эл аралык деңгээлдеги документти колдонсо болорун кошумчалашты. Буга Орусиянын жол коопсуздугу боюнча мыйзам долбооруна өзгөртүү киргизилери себеп. Жыйынтыгында мигранттар ал өлкөнүн жарандыгын алып, кайрадан айдоочулук кесипти аркалашат. Тиман Гузара Бакаева улантат. Өзгөргө кабылган Орусиянын жол коопсуздугу боюнча мыйзам долбоору көпчүлүктү тынсыздантат. Июнь айында күчүнө кирип, Кыргызстандын эл аралык деңгээлдеги айдоочулук күбөлүгүн жокко чыгарышы ыктымал. Мыйзамда чет элден келип, Орусиянын аймагында оор жүк же жүргүнчү ташып, тиричилик кылган айдоочулардын күбөлүгү жокко чыгары жазылган. Бул мигранттарды түшөлтүп, ашыкча чыгым болору айтылууда. Ал эми Россиянын айдоочулук күбөлүгүн алыш үчүн Россия жарандыгын алыш керек. Жарандыктын алыштын өзү эң азы дегенде 6-7 жылда алынат. Бул түйшү көпчүлүктү четте өтпөйт. Анткени Орусиянын аймагын байыр алган мигранттардын саны учурда 5000 жетет. Мында ЭЭБтин бирдиктүү талаптары кайда деген суроо туулат. Буга мамлекеттик каттоо кызматы орусиялыктардын өзгөрүүгө муктаж мыйзамы барына бирдей экенин айтат. Жүк ташыган жана коомдук транспорт айдагандар гана айдоочулук күбөлүгүн өзгөртүп, жеке жеңил унаа ээлерине бул мыйзам тийишпейт деп ишендиришет. Кыргыз Республикасынын айдоочулук күбөлүгү ал жерде жарайт. Эч кандай жокко чыгарылган жок. Бул жана мен айткан жогоруда ошол жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочуларга гана жана
ишкердик менен алектенгендерге гана тиешелүү. А жөнөкөй жаран өзү мисалы тууганын көрөм деп өзүнүн унаасы менен Россияга барса, аны эч ким ал жерде эч кандай бир тоскоол болбойт. Анткени ЭАЭП'тин талабына ылайык биримдикке кирген 5 өлкөнүн ичинде кыргыз документтери бардык кызматта жарайт. Жарандар медициналык жардамды акысыз алып, балдарын бала бакча, мектепке берип, кыргыз диплом менен жумушка орношууга акылуу. Учурда Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги бул мыйзамга ачыктык киргизүү боюнча сүйлөшүү жүргүзүп, конкреттүү жооп ала элек. Бул учурда өкмөт да үн какты. 5 өлкөнүн башын бириктирген биримдиктин шартына ылайык чектөө коюу туура эмес экенин белгилейт. Учурда Орусиянын тиешелүү мекемелерине кат жолдоп, жоон күтүшүүдө. Ал ортодо экономисттер бул мыйзам мигранттардын абалын дагы да орлоторун эскертишет. Эртеги мамлекетте баягы мурунку кол койгон өзгөрүштөр только болгон мамлекеттердин макулдугунан өзгөрүлөт. А мисалы ар бир мамлекет өзгөрүлөт. Орусиянын жол коопсуздугу боюнча өзгөргөн мыйзам долбоору июн айында ишке кириши күтүлүүдө. Буга ылайык коомдук транспорт айдаган кыргыз айдоочулары көлүктөрүн Орусиянынкына алмаштырышат. Бул башка өлкөдөн келген жарандарга да тийиштүү болуп, мыйзам айдоочуларынын жоопкерчилигин күчөтөрү айтылууда. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Акыйкатчы Кубат Оторбаев Ошто адам укуктары менен эркиниктери тууралуу сакталып жаткандыгын иликтеп жатат. Ал жатты облуска 2 күндүк иш сапары менен келип, шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайдагы абал менен таанышып чыкты. Текшерүүнүн жүрүшүндө аталган мекеменин чарбалык, медициналык абалдары менен таанышып, шектүүчүлөр менен пикир алышып, даттануларын укту. Аларга адам укуктары жана эркиниктерин коргоо боюнча атайын баракчаларды таратты. Мындан тышкары жашы жетелектердин арасында укук бузуу алдын алуу боюнча борборундагы абал менен да таанышып чыкты. Белгилей кетсек, акыйкатчы Кубат Оторбаевдин иш сапары эртең Жалал Абад облусунда уланат. Аял кишиден бир эркек кишиден арыз түштү. Экөө тең ушул укуктарыбыз тебеленип атат деп атат. Мына атап айтканда бир кыз айтып атат, мени жалаа менен эле уурулукка шылтоолоп камап атышат. 26 апрелде соту болот эле, ошого катышып бересиздер деп атат. Биздин кызматкерлер буюрса шаардык сотко барып катышышат. Мына ушуну менен кабарлардын күнүзгө чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак чекит кези сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.